Ассалому алейкум, достор, амансыздарбы? Достор, көптөн бери видеоролик тартпай калдым себептерге байланыштуу. Анын үстүнө айфонду дагы сатып бердим, акча керек болуп калып. Эми дагы алабыз, кудай кааласа. Достор, жакынкы күндөрү, экинчи күнү мына келип аткан, бүгүн 12си, то есть 12-ай 2си экен, 2023, экинчи күнү мына келип аткан же болбосо үчүнчү күнү бекен, ушу бешинчи күнгө чейин аракет кылабыз да. Кыскасы, ушул жума деп кое берейинчи, эң узагы клиентке карайбыз да. Москвага жолго аттанып атабыз Бишкектен. Бишкектен Москвага кете тургандар болсо, кайрылгыла, номерди калтырамын. Азыр мен печкам пассажирский жак алдыда, өйдө ылдыйы муздак айдап калды эле, ошону жуудурганы келдим. Мына ошону дагы чогуу көрөбүз биргеликте. Москвага кете тургандар болсо, байланышабыз, достор. Мынаны карагылачы, достор, радиатор печканы тазалатып атам. Толгон эле герметик го ичинде. Ойбой, сайып коюп тазалайт экен да. Начистер жок го э. Кыскасы, меники мынау пассажирный жак, өйдө ылдыйы муздак айдап калган. Узак жолдордочу күн жылыганда жылуураак айдап калат. Мына ушундай эле да. Азыр эми ушунун результатын көрөбүз. Эми жакшы айдап калса, жакшы. 1000 сом экен акысы, тазалап бериш, жууп беришчи радиатор печканы. Мынакей, достор, химияны чыгарып бүттү. Бул жактан үйлөп чыгарат экен. Азыр антифриз чыгып калды эле, жакшы көрүнбөй калды. Антифриз чыгып атат, ана, көрдүңөрбү? Буга чейин мындай боз сууга окшош бир нерсе чыгып аткан, химия деп кое береличи. Тазалагандан кийин дагы бир химияны чыгарып коет экен да, могу шланга мененчи. Достор, результат жакшы. Мындай напор менен айдабайт эле. Азыр могу кадап атат, оталып турат. Результат жакшы. Могу пассажирский жактан дагы ысык айдап калды, муздак айдашууда. Айтмакчы, достор, 1 литр антифриз кетет экен радиатор печканы жуугандачы. Мына азыр. Только из печки сколько вышло? Да, там этот остаток герметика, короче. Вот он, блядь, печку и забивал. Да. Мына ушундай. Запаснойдо да кетти да уже, а? Ушу запаснойду көп куйганда мына же уровеньде турган жакшыбы? Элкада? Жетпеген алып турат да кайра. Мына жал. Мынакей, достор. Азырынча мен ыраазымын. Мустака да айтып атат. Кийин дагы балким толуп калышы мүмкүн деп атат, бат элечи. Өзү заменага жетпейт да, жаңы эле радиатор печкагачы. А так ушуну өзү менен иштеп берген болсо жакшы экен. Себеби родной экен да, ачылган эмес экен баштачы. Башта ачылган эмес экен. Алла ыраазы болсун сизден. Ийгилик. Бул жерди кантип табышат керек болуп калса? Номериңизди калтырып коеюн. Айтсаңыз номериңизди. 552. 552. 35. 35. 01 01. 01 01. Атыңыз ким? Ахат. Рахат. Ахат. Ахат. Ахат деген байкебиз экен. Мына ушундай, достор. Кыш келди. Кышка кам көрдүк. Кам көрбөсөк болбойт. Себеби кыйналабыз. Мен аябай кыйналдым. Кечегинде суук болуп кетип аябай эле машина жылыбай элечи. Ийгилик барыңарга. Болсо ушул байкеге келгиле.